Психосоматика деген сөздү акыркы күндөрдө көбүрөөк колдонуп калдык, көбүрөөк угуп атабыз. Ал жөнүндө көбүрөөк билимдерди алып, пайдаланып калдык да. Психосоматика деген сөз бул ар бир оорунун өзүнүн терең себептери бар деген сөз да. Жөндөн жөн эле биздин эч жерибиз оорубайт экен да. Ар бир өзүбүздүн баягы кылган амалдарыбыз, же болбосо жасаган иштерибиз, кыймыл аракетибиз, же болбосо ойлогон ойлорубуз менен эле өзүбүздүн оорулардын баарын таап алат экенбиз да. Мисалы үчүн көз ооругандар көбүнчө эле баягы мындай мен ушуну көргүм келбейт дейт да. Бир адамды жаман көрүп калат, же үй бүлөсүнөн, же башка жактан, же жумушунан болсо, мен ошол адамды көргүм келбейт дегенде эле көзү ооруп баштайт да. Бир нерсени уккум келбейт дегенде кулагы укпай баштайт. Анан мисалы үчүн бөйрөк ооругандар болуп калса мындай коркот да, бир кандайдыр бир коркунуч кирип кеткенде ошо бөйрөк ооруйт. Анан бир кээде өзүбүздүн алыбыз келбеген чоң жүктү алып алабыз да. Мисалы үчүн үй бүлөнүн жүгүн, баягы бир туугандардын жүгүн, же ата эненин жүгүн алып алганда ошондо бел ооруйт, же грыжа болот да. Анан көбүнчө биз эми баягы каалабаган эле жумуштарды иштейбиз да, өзүбүз каалабаган, акча табыш керек, үй бүлөнү багыш керек, айла жок. Анан бирок бар жумушка барыш керек да, бирок эртең менен такыр бутубуз тартпайт да. Араң келдим дейбиз го, бутум тартпайт ошо жумушка депчи, просто айла жогу иштеп атам деп коебуз го. Ошондо бутубуз ооруйт да. Анан дагы ашказан мисалы үчүн оорулар болсо, мен ошол кишини вообще мындай орусча айтып коюшат го, вообще не переваривай деп коет го ошол кишиничи. Такыр мындай ошол кишини кабыл албайт да, такырчы. Ошондо тамак сиңбейт да. Анан боор оору, мисалы үчүн боор ооругандар болсо, жакын адамдардын өзүң бир боор деп коет да, бир туугандарды. Ошо бир боорлорго таарынч болгондо боор ооруйт да. Өт болсо эмне үчүн өт толуп калат? Жана көбүнчө эле азыр барып өттү алдырып салып атышпайбы? Таш толуп кетип атат, ачуу толуп кетип атат, анан өт жарылып кетип атат. Анда болсо ачуусун жутуп алат да. Көбүнчө баягы мындай токтоо адамдар болот го, токтоо, анан баягы бул таарынып калат дейт, мунун көңүлү ооруп калбасын дейт, теңелбей эле коеюн дейт. Ошентип ачуусун чыгарбай калат да. Ошондой убакта өт толуп кетет дагы, анан өтүн алдырып атышат. Ошондуктан урматтуу достор, эгерде ушул темалар боюнча, психосоматика боюнча сиздердин дагы көйгөй суроолоруңуздар болуп калса, анда бизге кайрылыңыздар. Ушул жөнүндө дагы сонун маектерди курабыз.